Аялдар эркек гинекологко барса кандай? Көп барышат экен. Өзгөчө жоолукчандар да барат дейт. Жакшылап айтсаңыз, түшүнүп алып, мен да жеткирейин дейт. Аял киши биринчи доктур көрүнгөндө, мусулман аял заты доктурга көрүнүш керек милдеттүү түрдө. Анан мусулман аял жок болсо, мусулман эмес аял доктурга көрүнүш керек. Анан мусулман эмес аял доктур жок болсо, анда мусулман эркек адамга көрүнүш керек. Ал дагы жок болсо, мусулман эмес эркек адамга көрүнүш керек катары менен. Анан биринчисин таап туруп, экинчисине кетип калган күнөөкөр болот. Мусулман аял доктур болуп туруп, мусулман эмес аялга кетип калсаң, күнөөкөр болосуң. Менин ажырашканыма 2 жыл болду. Жолдошум талак бербей жатат. Эки балам бар, бир кыз, бир уул. Талак бериш керекпи? Мен башкага турмуш чыккызсам болобу? Ата энеңе айт муну же чогуу жаша. Башкага турмушка чыгыш үчүн талак алышың керек. Ата энең ортого сал.